Сен каяка барасың? Жумага. Ким менен барасың жумага? Атам менен. Аякта эмне кылат жумада? Жумада Аллаху акбар кылат. Аллаху акбар кылат. Мен да Аллаху акбар кылам. Анан сени ошол жакта калтырып келсинби чоң атаң? Жок, алып келесиң. Алып келсинби? Ооба. Жумага барганда чочосунан жууш керек, уулум. Чочосунан жууш керек, чочоңду дагы жуу. Ана совсем уят кылат. Сафия уят кылбайт. Жуй бер, мен карап турам, жуй бер. Аякты карап тур. Наракты карап тур, София. Анакты. Онякты карап тур. Анакты карап тур. Анакты карап тур. Ошол жакты карап тур, София, ошол жакты карап тур. Ана. Ошакты карап тур. Ошакты. Мен карап тура берем, а, уулум? Ооба. Апасына уят болбойт, а? Ооба. Жок, күлгөн жокмун, болуптур, жуй бер. Анда чочокторуңду жуубасаң, анда жумага киргизбейт, уулум, жаман болот. Мындай эдиңби? Ага, анан мага чоң атам тупка деп берди. Эртең тупка деп берди. Болуптур, болуптур, чочоңду жуу. Көтүмдү жууп берем. Жуй бер, көтүңдү дагы жуйсуң да. Ысык эле экен. Ооба. Уулум, уулум, наркы кол менен жуйт чочону, наркы кол менен, сол кол менен жуйт. Кол менен? Ошол кол менен жуйт, уулум. Кол менен, сол менен? Ошол кол менен жуйт, а, уулум? Ооба. Сен каяка? Жумага.